Алдыға қойған мақсатыбыз болсо, аны ишке ашыруу бир гана убакыттан көз каранды экен. Ардактуу замандаштар, мына ушул максат коюп, бүгүнкү кефир программасын мына ушул сааттарда чыгарабыз деп пландадык элек. Кайрадан насип этип мына ушул мүнөттөрдө сиздер менен көрүшүп турганыбызга чексиз кубанычтабыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, кефир программасын көрүп отурган чагыңыздар, баарыңыздарды биздин каналга жакыныраак келүүгө чакырабыз. Себебинде бүгүнкү студиябызда, бүгүнкү кефир программасында дагы бизде кызыктуу конокторубуз келип калды. Ушул коноктор менен алдыңкы 60 мүнөт ичинде кызуу маек курууга аракет кылалы деп турган учурубуз. Ал эми сиздер менен Айпир Адамкулова кызмат кылам. Баарыңыздарга кутмандуу кеч каалайлы. Ал эми сиздерди көпкө күттүрбөй бүгүнкү программабыздын коногун тааныштырып коеюн. Кыргыз эстрада ырчысы Нурмат Садыров, кош келдиңиз. Чоң рахмат. Эл журт менен амандашабыз. Кеймс каналынын жалпы көрөрмандары, сиздер менен аманчылыкта амандашып турганымдан кубанычтамын. Чоң рахмат. Мына ушундай учурашуудан кийин ардактуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарга салам айтып, бизге кошулуңуздар дейли. Биздин координаттарды айта кетсек, 56 46 85 байланыштын телефону иштеп аткан учур. Байланышка келсеңиздер болот. Сиздерди линиядан күтөбүз. Коңгуроо чалып койсоңуздар болот. Уюлдук телефонду же болбосо үйдүк телефонду алыңыздар дагы биздин номерлерди терсеңиздер болот. Андан сырткары Кеймс ТВ деп катталганбыз. Социалдык тармактарда мына ошол жерден бизди издеп таап, билдирүүлөрдү жазып койсоңуздар болот. Ал эми сиздер байланышка келгенче мен өзүмдүн суроолорумду бере берейин. Деги эле кандай жаңылыктарыңыз менен сүйүндүрүп келдиңиз? Жаңылыктар сөзсүз түрдө көп. Азыр ушул чыгармачылыкта эмгектенип жатабыз, Кудай буйрса. Акыркы алдыда жаңылыктар сөзсүз түрдө көп. Күн сайын пландар бар. Жакшы ырлар жазып, жаңы клиптер тартып дегендей. Анан азыркы учурдагы жаңылыктардан акыркы эмгегим Айылым деген ырма клип тарттым. Ар бир угармандардын ар бир адамдын негизи кичи мекени болот. Ошол кичи мекенин сагынгандар үчүн Айылым деген ыр жазып, ошолорго клип тартып бүттүм жакында эле. Эми Кудай буйрса алдыда кайра эле адаттагыдай сүйүү темасында ырларыма клип тартайын деп пландап атам. Жакшы экен. Айылым деген клибиңизди баарыбыз көрүп алдык. Деги эле бул идея кандай чыкты? Мисалы, сүйүү темасындагы ырларды эле аткарып жүрдүңүз эле, айылымда кимдир бирөөлөр сунуштадыбы, же болбосо өзүңүз баягы айылыңызды сагынып кетип анан ошол ыр жаралып калдыбы? Бул чыгарма негизи өзүмдүн айылыма деле мен 9-класска чейин айылда токтогулда, айылда төрөлүп, ошол 9-класска чейин айылда эле өскөн балам. Анан айылымды сөзсүз түрдө сагындым. Андан бери көп жыл өттү. Көп жылдан бери шаарга келип, ар шаарда эмгектенип атабыз. Ошондуктан айылымды бул идея Эдил Маматов досум экөөбүзгө таандык. Ал аранжировщик. Ошо чоң аранжировкасын жасап, обону жасап, анан ушундай эле чыгып калды. Сөзсүз түрдө өзүмдүн айылымды сагынып, негизи эле бардык эле өзүнүн кичи мекенин сагынгандар үчүн деп жаздым. Патриоттук чыгарма десем болот, өзүмдүн репертуарымдагы алгачкы патриот чыгармалардын бири. Жакшы экен. Ал эми балким ушул Кыргызстанда жакшы бир нерсе күтүп турат бизди, тактап айтканда шайлоо дейли. Балким ошого жараша Кыргызстаным деген, айылым деген патриоттук сезимдерди ойготкон ырларды ырчыларыбыз көбүрөөк жарата баштады. Балким ушул максатта эмеспи? Эми ал максатта болсо Кыргызстаным деген ырлардан жазмакмын. Эң башкысы ал шайлоого жакын. Негизи көбү ошол жалаң Кыргызстан жөнүндө жазып атышат. Негизи мен шайлоо такырып план деле болгон эмес. Себеби бул шайлоо болот деген белгиленекке чейин эле идеям бар болуп чыккан. Эч кандай тиешеси деле жок. Бирок эң башкысы патриоттор үчүн кичи мекенин, ар бир адамдын өзүнүн төрөлүп өскөн, кичинекей кезинде чоңойгон мекени үчүн эле ырдагы өзү жай чыгарма, шаңдуу мындай эмес. Ошондуктан мындай эле жүрөк менен эле сезип, айылын сагынса болот. Ушундай эле максатта чыгаргам. Түшүнүктүү. Кудай жалгап шайлоого түшкөн калды деп. Аябай жакшы болду деп ойлойсузбу? Жакшы. Ал эми шайлоо деп калдык, ошого эле суроо берели. Алдыңкы күндөрдө сиз баягы партиянын атын атап эле коюңуз, бирок ошол кайсыл иштери үчүн сиз ишеним артып, ошолорго добуш берели деп турган учуруңуз? Чын айтсам, мен буга чейин шайлоого катышып көргөн эмесмин. Шайлап көргөн эмесмин. Анан биздин максат эң башкысы эл үчүн кызмат кылуу ар дайым, кайсы учур болбосун. Азыр чыгармачыл адамдардын мен өзүм да мындай жүрөгүм менен сезип, негизи чыгармачыл адамдарга бир жакшы момент болот деп ойлойм. Ырларын жаздырып, көп клиптер тартып алганга көп мүмкүнчүлүк болот деп ойлойм. Себеби ал ушул шайлоо учурунда бир ай ушул 7 областка, 7 дубанга кыдырышат.
Ушул мүмкүнчүлүктүү ырчыларга дагы мындай өздөрүнүн эмгегине жараша акчалары мана эмеси майонасы төлөнүп, ошого жараша эмгектенип ыр жазып клип тартканга мүмкүнчүлүк болот деп ойлойм. Биз эл катары эле кыбырап өзүбүздүн чыгармачылыгыбызды кыла беребиз. Кайсыл жерге ырдаган сунуштаса, ошол жерге барып ырдап, өзүбүздүн деңгээлибизге, өзүбүздүн эмебизге жараша айлык майонасты алып эмгектенип жүрө беребиз. Түшүнүктүү. Ардактуу теле көрүүчүлөр, биздин каналга кошулсаңыздар болот. Кемус каналында Кефир программасы, ал эми бүгүнкү программабыздын демирчүсү Легенда суусундугу жана Шорок компаниясына ыраазычылык билдирип коелу. Дагы азыр ошол Нурмат Садыровдун эң сонун сүрөттөрүнө саякат кылат экенбиз. Кей-фото рубрикасы кезекте назарыңыздарга коюп берели, андан кийин көрүшөбүз. Биз болсо сапарыбызды алга карай улайбыз. Ардактуу теле көрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан Кефир программасы, ал эми эфир сыртында да эң сонун маек куруп аткан учурубуз. Ал эми мына ушул маекте биз алга карай улай берели. Ал эми алдыңкы күндөрдө кайрадан сүйүү темасына өтөм деп калдыңыз ырларда. Балким патриоттук сезимдерди ойготкон ырды жараттыңыз, сүйүү темасында ырлардан жараттыңыз. Ата эне жөнүндөгү ырларданчы? Негизи бул өзүм ушул Айылым деген чыгармама өзүмдүн апамды тарттым. Айылды чагылдырганда эң башкысы өзүмдүн кичим экениме барып тарта албай калдым. Убакыт эмесине байланыштуу, бирок чүйдүн айланасына тарттык. Анан апам да шаарда, ошондо апамды тарттым эң башкысы. Апамды абдан сүйүнүп, айылдагыларга чалып көрүп тургула мени деп анан клиптен кетти. Анан эң башкысы бул апа жөнүндө клип дагы тартайын деген өзүмдүн пландарым бар болчу. Азырынча ушул айылыма тартып алдым, ошого да кичине сүйүнүп калдым. Апамдын анын эңсейм актандырда деген сыяктуу сөздөр бар. Ошого акылында кичине тартылып калсын деп кошуп тартып койдум. Анан сөзсүз түрдө башка ушундай чыгармаларды эми жалаң эле сүйүү темасында эмес, аралаштырып туруш керек деп ойлойм. Өзүңдүн репертуарыңды эч качан булгагым келбейт. Ар түрдүү анан баардыгын мындай кылдаттык менен карайм. Бул чыгармага да көбүрөөк иштеп эмгектенип анан чыгып келдим. Кудайым буйрса алдыдагы пландарымда ата эне жөнүндө дагы, Кыргызстан жөнүндө дагы жаза турган, анан сүйүү темасында дагы жаза турган ырларым бар алдыда. Ал эми ошол жогоруда айтып калдыңыз, репертуар тандоодо кылдатыраак кылам депчи. Мисалы улуу мундагы ырчылар айтып калышат, ушул жаш ырчылар ушул ыр тандоодо бир аз кыйналып калышат депчи. Ыр тандоого сизге ким жардам берет? Мен негизи ыр тандоодо өзүмдүн ырларымдын 80% өзүмдүн калемиме таандык. Мен чыгармачылыкты автордук чыгармалар, чыгармачылыкта жолу аткаруучулукты эле тандап алган эмесмин. Бирөө жазып берген ырды аткарып. Мен чыгармачыл адаммын. Менде жан дүйнөмдө чыгармалар бар. Мен да жан дүйнөмдө чыгаргым келет, өзүмдүн максаттарым бар. Ошондуктан жеке эле аткаруучулук жаат эмес, өзүм жазган ырларды, өзүмдүн калемиме таандык ырларды ырдаган өзүмө жагат. Эми мен анчалык ой жүгүртүүнү ушунчалык терең адабият болбосо дагы канчалыктуу деңгээлде өзүмдүн сезе билген өзүмдүн ошого жараша деңгээлине жараша жакшы ойлонуп
анан сөздөрдү өзүмө жаккан сөздөр менен жазам. Жеке өзүмдүн ырлар максаткары чыгармачылыктагы көптөгөн досторумдун ырларын жазып бердим, сөздөрүн. Анан бул жалаң өзүм дей бербестен сөз ушундай пикирлерди уккам. Акындар менен иштеш керек деген. Иштеш керек сөз акындар менен. Өзүмдүн да жан дүйнөмдө турган нерсени чыгарыш керек да. Ошо Айылым деген чыгармамда атайын Жылдызбек Турсунбаев деген акын агабызга жаздырдым. Ага чейинки ырларымдын көбү өзүмдүн калемимде турат. Ал эми кайсыл учурда ошол ырларды жазасыз? Ырлар жазганда негизи биринчи сөз жазылып туруп анан обон жазыш керек го. Ооба. Ар тарапта мен кээ бир ырларымда биринчи сөз жазылып анан обон жазылган, обон коштогону бар. Кээ бир ырларымда ырларымдын көбүндө биринчи ошо аранжировщик менен кошо отуруп жакшы обон чыгарып, гармонияларын, мелодиясын баарын түптөп алып, жакшы обонду, музыка обону өстүрүп эменде талап кылат да, кандай сөз. Бир жакшы обон жазсаң, обондон Кыргызстан жөнүндө балким мындай сүйүү, жеткен сүйүү же жетпей калган сүйүү деген сыяктуу өзү обон өзү ошол нерсени талап кылат. Ошо обонго жараша анан сөздөрүн жазам. Обонду сиңирип алып, сиңирип алгандан кийин бир моменттер, учурлар келип калат. Көп ойлонуп, ырдап жүрөрүм ичимен. Ошол кезде элестетип ошондой чыгып калат бир обон. Сөздөр чыгып калат. Жакшы мындай таттуу сөздөрдүн кошуп биринчи, экинчи саптарын жазып алып, ошол сапты биринчи, экинчи саптан маанини камтып турса, ошонун баарын түптөп анан бир жаратып. Ал эми мисалы ошол айтып калдыңыз, биринчи обон жаратып, анан сөз кошконго аракет кылабыз деп. Мисалы ошол обонго жараша сөздөрдү чыгарыш керек да. Мисалы дегенде кайсыл бир жеринен сөздү кыскартыш керек, башкачараак сөздү айтыш керек. Балким ошондо текст бир аз мааниси жагынан жоготуп койбойбу? Биринчи, экинчи сапта ырдын эмне жөнүндө экенин биринчи өзүң түптөп аласың, биринчи куплеттеринде. Анан кийин эле жакшы сөздөр болуш керек деп эле баарын кошуп салсаң, ошондо маанисин жоготуш мүмкүн. Биринчи, экинчи, үчүнчү ошол саптарда ырдын сөзү эмне жөнүндө, кайсы сүйүү кандай эмне жөнүндө жазылган болсо, ошол сөздү толуктап эле анан өзүңдүн да бир өзүңдүн башынан өткөн окуя болобу, же балким бирөөнүн окуясы, же балким ошол сөздө эмне окуя турат, ошону чагылдырганга аракет кылып, сөз түрдө бири-бирине уйкашса эле эмес, сөз түрдө баардык жалпы маанисин карап, чектен ашып кетпесе сөздөр болот. Сөз түрдө ырдап атканда да өзүң мындай жагымдуу сөздөр болгондо да, ырчы өзү, аткаруучу өзү приятный сөздөр менен, жагымдуу сөздөр менен, текст жагымдуу сөздөр менен болуп турса, айтканга да сонун жагымдуу болуп турса, таттуу сөздөр менен, анан кийин сөз түрдө ошо маанисин чыгарып салып, маанилүү болот да сөз. Түшүнүктүү. Жазып алсаң, андан рахат албайсың да. Бирдеке маанини түшүнүп турса, ырдаганда да өзүң ошол рахатты ырдайсың. Түшүнүктүү. Мына ушундай маанилүү ырлар көбүрөөк жарала берсин дейли. Ардактуу телекөрүүчүлөр, азыр баарыбыз биргеликте Нурмат Садыровдун аткаруусундагы эң сонун бир чыгармага кезек берели деп турган учурубуз. Азыр болсо Жазымай деген чыгармасы баарыбыз үчүн орундалсын, андан кийин көрүшөлү. Göz aldıma çalsın sen kulpurasın, ansız dele caradar жүрөгүмдү, неге мынча кыйнайсың? Жазымай, бөлтүрөгүн көздөрүмө жашырбай, кереметин сүйүүңдүн мага берчи. Жазымай, жалгыздыктын кучагына кабылбай, арначы бакытты сенден күткөн, өзүмдү сагындырмай. Сүрөтүңдү карасам нурдан
жылмаясың, көзүң күлүп сен мага жылмаясың. Сагындырбай алыстан мага келип, качан сүйүп сууласың. Жазыма өтүрөгүн көздөрүңө жашырбай, кереметиң сүйүндү мага берчи. Жазыма жалгыздыктын кучагына кабылбай, арначы бакытты сенден күткөн, өзүңдү сагындым ай. Жазыма өтүрөгүн көздөрүңө жашырбай, кереметиң сүйүндү мага берчи. Жазыма жалгыздыктын кучагына кабылбай, арначы бакытты сенден күткөн, өзүңдү сагындым ай. Өзүңдү сагындым ай. Жазымай деген аталыштагы бул чыгарма Нурмат Садыровдун аткаруусунда болду. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин каналга кошулсаңыздар болот. Ушундай музыкалык чыгармалар сизерге тартуулап, жан дүйнөңүзгө азык тартуулап бергенге аракет кылабыз. Андан сырткары бизде кызуу маек жүрүүдө. Сиздер да бизге байланышка келсеңиздер болот. 56-46-85 түз байланыштын телефону иштеп аткан учур жана социалдык тармактардан Кеймус ТВ деп издесеңиздер болот. Биз мына ошентип катталганбыз, жана билдирүү узатып койсоңуздар болот. Ал эми биз болсо маегибизди улай берели. Экранга жакыныраак келиңиздер. Ооба, Нурматтагы алып баруучулук кызматта бүгүнкү күндүн эсебинен. Анда эмесе, чынында эгерде сиз алып баруучу болуп калсаңыз, ырчыларга кандай өзгөчө суроо берет элеңиз? Ошол көп эле суроолорду бермекмин. Дагы эмне максаттарыңыз бар? Эмнеге жаралып калдыңыз? Мисалы, алып баруучулар, көп ырчылар нааразы болуп калат да, алып баруучулардын окшош эле суроолору бар. Бизге окшош эле суроо бере беришет деп. Сиз кандай өзгөчө суроо берет элеңиз? Окшош эле суроо берип атасыз делишти. Ооба, ошо. Кандай өзгөчө кылат Жок, элеңиз? негизи алып баруучу менен ошол конок экөөнүн мындай ортосунда мындай жөнөкөй эле сүйлөшүп, кадимкидей эле ушундай эле сиз экөөбүз сүйлөшүп аткандай эле сүйлөшүш керек деп ойлойм. Ушундай эле суроолор. Мындай эфирге келдик дегенде кеттик деп мындай жашоодо элге жакын болуп, элге жакын болгон жакшы, бардык жерден элге чыгармачыл адам деле элге жакын болгон жакшы да. Чачтарын көтөрүп, өзүнчө красавчик болуп эле тырдай берип эмес. Жакшы бир ага аранда бир өзгөчөлүк, бир жакшы ырларың, жакшы бир нерселерди чыгарып, жакшы талант чыгарып, элге жакын болуп эле жөнөкөй эл менен болгон жакшы деп ойлойм. Ал эми мен суроомо жооп ала албай жатам. Кандай суроо берет элеңиз? Эмнеге жаралып калдыңыз эле демекмин деп. Анда ушул суроону өзүңүзгө берейинчи. Азыр мындай сүйлөшүп отурбайлыбы? Ушундай эле сүйлөшкөнгө аракет кылмакмын. Жашоодо эле мындай сүйлөшүп, эфирден сырткары деле сүйлөшүп турабыз го. Ошол сыяктуу эле суроолорду берип эле сүйлөшө берсек, элге деле кызык деп ойлойм. Дагы эмне жөнүндө анан кандай жүрөсүз деп жакшы жүрөбүз. Сиз ошол келечекте кандай максаттарыңыз бар? Дайыма сизди эфир аркылуу көрөбүз, алып баруучу болуп жүрөсүз. Жакшы алып барасыз, азаматсыз. Ушул дагы кандай программаларды ачам деген эмеңиз, максаттарыңыз барбы деген сыяктуу. Анда мен ырчылардай болуп отура албайм, эми кандай десем деп. Негизи ойлор, максаттар көп деп эле. Ооба, негизи максаттарым көп.
Дейле. Тамаша. Анда эмесе биз уланталы, чынында ушундай желекөйлүктү ушул боюнча кармап кетели. Ал эми чынында өзүңүзгө ошол суроону бергим келип атат. Бул жашоого эмне үчүн жаралып жана кандай максатта? Неге терелип калдыңыздар? Кандай максаттар менен мына ушул жашоонун жарыгын көрүп жүрөсүз? Максаттар сөз түрдө ар бир адамдын бул үмүтү жок, максаты жок эч нерсе болбойт деп ойлойм. Ошондуктан ар бир адамдын максаты болот. Мен негизи кичинекей кезимде эле мектепте окуп жүргөндө Алпен майрамга барганда эле ырдаган экенмин негизи. Андан кийин ошол ал кезде мен 9-класска чейин айылда окугам. Ошол Токтогулда окуп жүргөндө жаш таланттар деген конкурстар болчу. Ошол конкурстарда дайыма ошо конкурстарга катышып, жакшы сыйлыктарга ээ болчумун. Андан кийин эле ошол максатта кийин кичинекей кезимден бери эле чыгармачыл адам болом дечүмүн. Кичинекей кезден бери конкурстарга келип катышып, ырдап, атайын Мурат Алкүренкеев атындагы музыкалык окуу жайга тапшырдым. Менин максатым ушундай эле болгон кичинекей кезимден бери. Ырчы болом деген, ырдайм деген. Анан ар бир адамдын өзүнүн ырыскызы бар деп коет. Кудай таала жазган өзүнүн ырыскызы бар экен. Мен деле тарс келип эле ырдап чыга алган жокмун. Мен дагы көп чыгармачылыкта ары бери болуп, ар түрдүү оор тарабын, кыйын тарабын, жакшы тарабын көрүп келдим. Чыгармачылык десе эле кээ бир ойлошу мүмкүн, сөз түрдө чыгармачылыкка акча салып эле чыга албайсың. Чыгармачылыкта акча талап кылган, акча талап кылбаган жерлер бар. Сөз түрдө 95% аракет, 5% талант болуш керек деген сөз бар го. Мен укмуш таланттуу мындайм дебейм. Кудай таала берген биртке чынымдарым бар. Анан өзүмдүн аракетим бар сөз. Анан ишке ашырайын деген пландар ушундай көп. Кичинекей кезден бери ушул чыгармачылыкты жан дүйнөм тартат. Башка кесипти аркалаганга өзүмдүн көп деле жүрөгүмөн тарта бербейт да. Ошо. Ал эми мына ошол кесибиңиз дагы ырчылыкка байланыштуу музыкалык билимиңиз бар дегендей, дагы да болсо ушул билимге ыктайын деген оюңуз барбы, же болбосо өмүр бою ушул чыгармачылык менен кетейин деген максаттар менен жүрөсүзбү? Мен чыгармачылыкты мындай хобби катары деп айта албайм мен. Ошондой ар тарапты көргөн деле бар. Башка кесип нээси, анан чыгармачылыкты тандап кеткен. А мен чыныгы чыгармачылыкты тандап келип алгам. Анан окуганда Күренкеевдин музыкалын окудум. Мурат Алкүренкеевди. Андан кийин Бибисара Бейшеналиева атындагы искусство институтунда азыр деле 3-курста окуйм. Анан дарак бир жерден көгөрөт деп коет го. Негизи бир байке айтканда мага чыгармачылыкта талыкпай бир 10 жыл эмгектенсең жок дегенде бир үзүрүн, жок дегенде бир жакшы нерсеге жетишесиң деп айтты эле. Анан мен чынын айтсам дагы көп жыл эмгектенишим керек. Ошондуктан бардык нерсени артка коюп көбүнчө ушу чыгармачылыкты кое алгам. Жан дүйнөң тартып тургандан кийин баары ушул нерсени аркалаганга муктаж болосуң. Өзүң жан дүйнөң менен тартып турат. Ошондуктан мен да ушу чыгармачылыкта Кудайым буйруса башка жолду аркалап кетем деп ойлойм. Ар бир адамдын ырыскызын башка жерден деле жазып коет да, башка жумуш кыласың. 6 саның аман, колуң иштейт, бутуң иштейт, көзүң көрүп, аман эсен иштеп атасың, баарын аракетиңди кылып атасың. Чыгармачылыкта ушул жолду бизге көрсөтүп койгон экен, ушу чыгармачылыктан даамды татып алып, чыгармачылыктан кеткибиз келбей жүрөбүз. Буйруганы ушул чыгармачылыкта эле эмгектенем деп. Жакшы экен. Мына ушул болгон жан дүйнөңүз менен чыгармачылыкка кирген экенсиз, анан алдыңкы күндөрдө баягы ошол маданиятты, шоу чөйрөнү баарын баамдап карап жүрсөңүз керек. Мына ошонун кандайдыр бир өзгөчөлүк киргизейин деген ойлор бар болсо керек. Өзгөчөлүк киргизейин деген күн сайын эле ойлор болот. Да кандай кылсам деп. Негизи чыгармачылыкта да өзүм шашпай иштейм. Бир жылда бир клип тартып эле иштеп келдим. Бир эки. Анан бир нерсеге монтип эле жанталаша берген болбойт. Кудай таала буйруп койгон болсо ошол бир нерсе менен ийгиликке жетип каласың. Алам десе бат эле алып, берем десе бат эле берет деп коет го. Анан мен дагы ошо башка бир өзгөчөлүк киргизейин деген көп пландарым бар. Мында өзүмчө азыр мен өзүм жашмын. Мен табитим дагы жаштардын өзүмдүн табитиме жараша ырларды жазып келатам. Анан келечекте өзүмдүн кесибим боюнча өзүм Комузда фольклор театрда да окугам. Анан Комуз менен ырдап чыга элекмин. Кудайым буйруса азырынча
ушул эстрадада өзүм табитиме жараша ырларды жазып, ырларымдын санын көбөйтө берейин деп ойлоп атам. Кудай буюрса комуз менен да ырдап чыккан, башка аспаптар менен да ырдап чыккан учурлар болот. Анын баардыгы Кудайдын буйругу алдыда. Аманчылык болсо ушул концерттерди беребиз, ошол моменттерде ырдап чыгам деп ойлойм. Көп өзгөчөлүк киргизгим келет, чынын айтсам. Мына ошонун баары ишке ашсын дейли. Буюрса. Ал эми Нурмат Садыров бир 10 жылдан кийин өзүн кандай элестетет? Мен негизи Байкап эфирлерге радио мындан 1 жыл мурун чыгармачылык досторумдун арасында шайыр жүрө берем. Эчкимге бар достор менен күлдүрүп, ушундай жүрө берем. Анан кийин досторумду көп күлдүрүп коем, тамашалап. Анан радиолорго барганда эфирден күлүп, чалдын образын, башка адамдардын образын турап коем да. Радиодон көрүнбөйсүң да. Тилеге келгенде дайым айтам да, мен турабым депчи. Анан ошол тура бересиңби деген үмүттү айтып атпайсыңбы сен дагычы? Секе каршы андай айткан жокмун. Айтпай эле коеюн. 10 жылдан кийин өзүңүз кандай элестетесиз деп атам. Мен дагы ушундайбы? 10 жылдан кийин сөзсүз түрдө 10 жылдан кийин өзү ар бир ал убакка жеткен убакыт болбой калат. Мисалы, Кудай буйруса дейли, бир 40-50 жашка чейинки эле болуп калса. Негизи бүгүн бар, эртең жок жашоо деп коет. Ошондуктан Кудай баарыбызга аманчылык берип, ошол жашка жетип, ушинтип кеймизда, ушинтип эфирге элибиз менен байланыштырган Кудай жеткирсин. Анан ошол кезде мынтип отурсам керек. Анан эмне дейсиз? Ошол деп. Баягы тактап айтканда алдыга койгон баягы бул учурга чейин кайсыл бир адам айтып калды эле, ушул кыргыз эли арканды алысыраак таштайбыз, максатты алысыраак коебуз депчи. Балким ушул 10 жылдан кийин сизди Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, балким эл артисти болуп калаттырсыз 10 жылдан кийин. Мына ушундай максаттар бар болсо керек. Сөзсүз түрдө максаттар бар. Азыр мен ушул канчалык таланттуу болуп, чыгармачылыкта көп эмгегиң чоң болсо деле, билимиң жок болсо бааланбай каласың да. Ошондуктан чыгармачылыкта үчөө болуш керек деп ойлойм. Мына эң биринчиси чыгармачылыкта эң биринчи адамгерчилик болуш керек. Чыгармачыл адамда баардык деп ойлойм. Анан билим болуш керек, маалымат болуш керек ошо чыгармачылык жөнүндө. Анан кийин үчүнчүсү аракет, талант болуш керек деп ойлойм. Мен талантмын деп монтип өзүмдү үмүтпөйм. Бирок мен ушул жан дүйнөм ушул тарапта дайым. Анан ушул үчөөнү өзүмдүн оюмча окуп билимим болуш керек. Кийин эл баалап, эл артисти деген наам берет турган болсо Кудайдын буйруса. Анан ушул адамгерчиликтүү болушум керек деп ойлойм. Чыгармачыл адамдардын арасында, досторумдун арасында кайсыл күнү кандай болуп кетпесин, эң башкысы жакшы адам эле деген сөзгө татыктуу болуп жүрүм келет. Анан кийин элден кем калбай, алдыда аракеттүү болушум керек дайым. Ошол үчөө болуш керек эң башкысы. Анан баардыгы жакшы болот. Сиз ошол наамдарды алыш үчүн максат кылып ырдайсызбы же ал наамы жок деп атаса болобу? Сөзсүз түрдө максат болуш керек. Мен наамды алып тур эле деп эмес, максат дагы ошол наамга жетиш үчүн дагы наамды деп чыгармачылыкта бир эки жазып эле ушинтип эле жүрө берсең наам берип коюп турбайбы эмес да. Канча жыл эмгектенген адамдарга деле наам берилбей калган. Бизде негизи көбүнчө өлгөндөн кийин берет наамдарды. Ошондуктан Кудай таалам ден соолук берип, аман эсен жашап аткан кезде ошол наамды алышыбыз керек. Ошон үчүн мен дагы ушундай эл ичинде баркталып, жакшы чыгармалар менен Азамат деген атка татыктуу болгум келет эң биринчи. Анан кийин сөзсүз түрдө ал наамды да алгым келет. Ал наамга кыргыз элине сыймыктанып, кыргыз элинен ошондой наам алып атсаң, сөзсүз түрдө жакшы делем. Ал наам алуу деген мен сөзсүз түрдө максатым. Жетишим керек Кудайдын буйруса. Түшүнүктүү. Кудай буйруса ушул Кеймуз каналында канча бир жылдан кийин Кыргыз Республикасынын эл артисти Нурмат Садыров деп тааныштырып калалы. Кудайдын айтканыңыз келсин. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан Кефир программасы бүгүн студиябыздын коногу Нурмат Садыров бар. Сиздерде суроолор бар боло турган болсо, байлашка келе берсеңиздер болот. Ал эми азыр болсо жарнамалык түрмөккө кезек берели, андан кийин көрүшөбүз. Биз болсо сапарыбызды алга карай улайбыз, ардактуу телекөрүүчүлөр.
кефир программасынан Нурмат Садыров бар, суроолор бар боло турган болсо, сиздерди дагы бизге кошулуңуздар деп чакыра кетейин. Жогорудан бери айтып атам, номерибизди кайталап берүүдөн тажабайм. 564685 төз байланыштын телефону иштеп жатат. Ал эми сизге кийинки суроо мындай болсун. Дегеле Кыргыз эстрадасынын азыркы учурда ырчыларыбыз баягы санынан дагы сапатынан дагы саны көбөйүп атат дегенде азыркы учурда. Дегеле баягы дароо популярдуулукка ээ болуп кеткен ырчыларыбыз бар. Көп жылдан бери канчалык эмгектенсе дагы атын жасай албаган ырчыларыбыз бар. Дароо популярдуулукка ээ болгон билими жок ырчыларыбызга кандайдыр бир деңгээлде экзаменден өткөрүш керек деген бир сунуштарды айтар элеңиз, же болбосо же ырдай берген оңбу? Бул алдаган насип деп коет да. Кудай таала ошо өзүнө жөн эле азыр чын айтсам сизге кошулам, бирок ырчылардын саны көп деп. Бирок канчалык көп болгон сайын ошончолук эл жакшысын тандап алат да. Биздин элибиз караңгы эмес, мурда караганда азыр бир аз ырдаганда эле бар экен, жок экен көбү билип коюшат. Элди эч ким алдай албайт. Ошондон элге жагып аты чыгып кеткен болгон болсо, значит жакшы жагынан чыгып аткан болсо сөзсүз түрдө ал эл баалап аткан үчүн чыгып аткан болот да. Анан ал адам ырдаганда деле жакшы ырдайт деп ойлойм. Анткени кээ бирлер бир жаш керек эле ушу мен точно чыга аламбы депчи ушундайлар студиядан деле көрүп калгам. Ушу мен чыгып кете аламбы, эптеп акча таап жаздырып атам, точно чыга аламбы деп. Чын айтсам чыгармачылыкта деген көп эмгектениш керек. Бир мен жазам, мен чыгып кетем деген ал эч кандай мындай кепилдик эмес. Канчалык эмгектенген, көп жыл көбүрөөк эмгектенгениң эл көрүп турат, эл ошолорунан бери көрүп туруп, бул азамат жигит экен же азамат кыз экен, көптөн бери ырдап жүрөт, бул ыры жакшы болуптур деп угуп кетиши мүмкүн да. Ошондуктан канча ырчылардын саны көп болсо дагы арасынан жакшысын эл өзү тандап алат. Ошон үчүн эмгектениш керек. Анан андай текшерүү жаатында болсо эл өзү эле текшерип коет деп ойлойм. Эл жакса кабыл алып элге товар өтүп жылдыз жанат. Эл өзү эл текшергис, эл тараза, эл сынчы деп коет. Ошо эл өзү сындап, баамдап өзү таразалап алат да. Анан мындай чала эле талант менен монтип укмуш болуп эч ким элдин алкышына ээ боло албайт деп ойлойм. Ошондуктан аракети менен өзүнүн таланты менен шык болуш керек бардык нерсеге. Шыгы менен сөзсүз түрдө эл оозун алып, эл өзү баалап, өзү жаккан жакшы деп, жакпаганын укпай коюшу мүмкүн. Түшүнүктүү. Бул учурга чейин угуп калдым эле, ушул ырчылар арасынан эле кайсыл бир ырчыбыз айткан, ушул баягы конкурстарга катышкан атайын үндөр бар депчи. Ар бир ырчынын өзүнчө үнү бар, алар конкурска катыша алат, кээ бирөөнүкү анчалык конкурска болбой калат депчи. Мына ошого кошуласызбы жана сиз катышкан конкурста? Чын айтсам, мындай конкурста ырдаган ушундай ырчылар бар, жана элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон ырчылар бар. Биздин элге жагып турган ырчыларга эл жакшы көрүп, ырларын жакшы көрүп, өзүнүн жүргөн турган турпатынан баштап аракетин, ырларына чейин жакшы көрүп, ал конкурска жарабаса дагычы. Конкурска өтүп, конкурстарга жеңүүчү болуп, анан эл ичинде ошол конкурска барып келген экен деп, бул конкурска барган турбайбы, кыйын турбайбы деп эле чага келгендери да жок. Арасында конкурска катышып биз угуп билип жүргөндөр деле бар. Аты эл оозуна алынган эмес, эл бир жерге чакырып рахат алгысы келип, мынтип той топурда же болбосо концерттерде көп катышпаган, конкурска катышып жүргөндөр деле бар. Эгер элге да жагып, конкурстарга барып, конкурстардан да утуп келген бул эң жакшы нерсе деп ойлойм. Ар тарапта болуш керек, бардык жагынан эң алдыңкы болуп турган жакшы. Любой жактан эң алдыңкылардан болуп турган жакшы. Мен өзүм кичинекей кезинде конкурстарга барып жүрмүн, ошол жаш таланттар деген конкурстарга. Андан сырткары 5-класстан баштап ошол коомузда ойночумун. Ошол ырдап конкурстарга барып жүргөм. Андан кийин мен чыгармачылыкка аралашып жүрөм, бирок чоң конкурстарга бара элекмин, чынын айтсам. Ал деген чоң жоопкерчилик, барганга жараша татыктуу болуп, биринчи эместен утуп келиш керек. Ошондой максатта барыш керек. Мен ал нерсе үчүн көп даярданып, көп аракет кылыш керек сөзсүз түрдө. Мен конкурстарга
өзүмдүн мындай көзүм толук түрдө жетип мен конкурска даярмын деп айта албайм. Мен дагы иштешим керек, дагы бышышым керек. Ошондуктан мен азырынча чыгармачылыкта башот менен киришип, жакшы бир ийгиликке жетишкенге аракет кылып эмгектенип жүрөм. Сөзсүз түрдө эми алдыда конкурстарга катышам деген пландарым, максаттарым бар. Сөзсүз түрдө дайым ар тараптан жакшы ийгиликке жетише берген жакшы деп ойлойм. Өзгөчө чыгармачылыкта жүргөндөн кийин чыгармачыл адам болуш үчүн бардык нерсеге даяр болуш керек. Свет өчсө кошо өчүп калбай дегендей, дайым бардык жерде кыңылдап ырдап жүрүп акырындан аракетсиз кыла бериш керек. Түшүнүктүү. Ал эми сиздин оюңузду билгим келип атат. Жооп болсо, кайсы учурда патриоттук сезимдер сизде көбүрөөк ойгонот? Көп ойгонот, Кыргызстандан алыс чет өлкөгө чыкканда, Кыргызстанды сагынганда ойгонот. Патриоттук чыгарма жазып ошондой ырдасаң, ошондой ойгонот. Анан акыркы жолу ойгонгону жакын арада эле бизде чоң салюттар атырып өлкөбүздө бир майрам болду. Эгемендүүлүк майрамы 24 жыл майрамы болду. Ошол эгемендүүлүк майрамында чоң салюттар атылып атканда кадимкидей ойгонуп кеткен да, жүрөктө мындай патриоттук сезимдер ойгонуп кеткен да. Чын айтсам мен да эл катары эле ага чейин бир концерттерге бардым. Андан сырткары ошол майрам күнү кечинде площадьта болот, аянтта болуп турган концертке көргөнгө да жетиштим. Анан ошол учурда салюттар атылып аткан учурда бир кадимкидей мындай эми кимге кандай билбейм, чын айтсам мага мен өзүмдүн оюмду айткым келип атат да, себеп дегенде ар ким ар кандай ойлойт. Адамга негизи эч нерсе жакпайт, ар кандай ойлоно бериши мүмкүн. Бирок чын айтсам мага ошол кезде патриоттук сезим аябай ойгонду. Салюттар атылып атканда мындай ушул Кыргызстаныбызда сонун майрам болуп атат, эл жыргап атат, сонун башкача бир сезимдер ойгонду кадимкидей. Анан жана андан сырткары дагы бизде орус улутундагы биздин туугандар көп, Кыргызстан абдан сонун кеңпейил эл эмеспизби? Анан ошол орус туугандарыбыз да көптөн бери концертке элек булар да жыргап сонун болуп атат. Кыргызстанда сонун майрам болуп атат. Сахналарда сонун. Ушундай эле майрам болуп Кыргызстан гүлдөй берсинчи дейсиң. Өзүңдүн мекениң гүлдөп өсүп турган сонун. Анткени бизде бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Табияттан баштап бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Элибиздин да жашоосу сонун. Башка жерге эч кандай салыштырып болбойт. Себептен биз кыргызбыз, биз толук кыргыз болобуз баарыбыз. Улутубуз менен кыргыз элибиз кандай сонун. Анан ошол кезде абдан патриоттук сезимдер ойгонду, чын айтсам. Салюттар атылып атат, анан сезимдер сөзсүз түрдө ойгонбой койбойт экен. Ошол кезде акыркы жолу эгемендүүлүк майрамы күнү патриоттук сезимдерим аябай ойгонду. Мен ошол күндөн бери мына ошол образдан чыга албай жүрөм, дагы да болсо. Сөзсүз түрдө ойгонот экен, чын айтсам. Чындык. Баягы кыргыз элибизде 24 жыл Кыргызстандын 24 жылдыгын өткөрдүк десек болот, эгемендүүлүк. Бул чоң майрам болду, сонун болду. Жакшы майрам болду, чынында. Ооба, сөзсүз түрдө. Ал эми азыр болсо бизге суроо бере турган көрүүчүлөрүбүз бар экен, видео суроо, мына ошого назар салалы, андан кийин көрүшөлү. Саламатсызбы, Нурмат байке? Сизге бир суроом бар эле. Өрчү болуп, эмне таптыңыз жана эмне жоготтуңуз? Ыраазычылык билдирели сизге, ардактуу теле көрүүчү, сурооңуз үчүн. Ал эми жооп сизде. Сурооңуз абдан сонун экен, ачкыңыз да сонун экен. Ырчы болуп эч нерсе жоготкон жокмун. Ырчы болуп тапканым элдин адамы болуп калдым. Ошону таптым, эң башкысы. Ошол эң башкысы ырчы болуп, элдин адамы болуп, чыгармачыл адам. Ушул чөйрөдөн досторду таптым. Ушул чөйрөдөн агаларымды таптым, эжелеримди таптым, карындаштарды таптым, досторду таптым чыгармачыл чөйрөдөн. Ал бул чөйрө менен өзүмдүн кичинекей кезимде окуган досторумдун экөөнүн
сүйлөшө келгенде темалар башка да. Досум башка темада сүйлөшөбүз. Мектепте окуп жүргөн, чыгармачыл достор менен күндөгү жашоом. Күндө агалар, эжелер, байкелер, досторум, ушул чыгармачыл адамдарды таптым. Ушул череден эч нерсе жоготкон жокмун. Баары жакшы. Кудайга шүгүр. Наоборот, тапканыма сүйүнүп турам. Эл адамы катары ошол таанып калышты дегендей, сизди элдин ошол жакшылыктарында кызмат кыласыздар, элдин маанайын көтөрүү үчүн кызмат кыласыздар. Анан той топурлар күз келди, буюрса той топурлар башталып атат дегендей. Сезон. Ырчылар үчүн жакшы бир убакыт аябай келип аткан учур. Чакыруулар башталса керек. Сөз түрдө башталды. Эмгектер баланы баштайт ушул күз айлары келгенде. Анткени элдин адамы болуп калган үчүн элибизде болуп турса, элде той болуп турса, жакшылык болуп турса, сөз түрдө дайым кызматтабыз. Анан ошол жакшылыкка кызмат кылган ар дайым жакшы деп ойлойм. Карышкырдын самаганы кой, ырчынын самаганы той деп айтып коет да. Тамада агаларыбыз ошентип айтып коет эмеспи? Анан эң башкысы элге жагып, эл сени колдоп, ошол жакшылык берип аткан адам көңүлү жайдар болот да. Жакшылык берип аткан адам эч убакта мадай бузулуп, бир нерселерди, башка нерселерди кылбайт. Ошондон жакшылык берип аткан адам жакшылыгына чакырса барып ырдап кызматыңды кылып аткан. Бул өзүң үчүн да сон. Барып жакшылык бар ырдайсың. Өзүң дагы дайыма жакшылыктардын үстүндө жүрсөң, өзүңдүн жолуңа баардык нерсе жакшы боло берет да. Ошондуктан дайым жакшылыктарда гана жүрсөң, негизи жалаң жакшылыктын үстүндө жүргөн адам жаман эмес да, баары жакшы да. Кудайга шүгүр, ушу жакшылыктардын үстүндө тойлордо сиздерге кызмат кылып, эл ичинде концерттерге барып, алда кызматыбыз ырдап, элдин маанайын көтөрүп, анан элге эң башкысы ушул ырларыбыз менен, чыгармаларыбыз менен жагып турсак, той топурларга барып болот экен. Жакшылыктар бар кызмат кылып, азыр күз келатат. Ушул мен чыгармачылыктан тапканым, кайра чыгармачылыкка салып, ушул мен чыгармачылык менен эле өзүмдүн арабамды тартып түртүп келдим. Түшүнүктүү. Ал эми жогоруда ушул эгемендүүлүк туурасында сөз кылдык. Эгемендүүлүк күнү ушул орус эстрада ырчылары келип алып бизге эң жакшы маанай түзүп беришти дегендей эң чоң концерт өттү. Мына ушундай концертти Кыргызстанда деле өткөрсө болот экен. Сиздерде да идея жаралса керек. Мына ушундай концерт өткөрсө болот экен деген, Мен негизи чындыгында деле мен 2013-жылы мен сиге кичине ойлонуп калып татырап койгонсам травест кылып калдым да мен негизи 2013-жылы мен ошо мен сүйгөн пайда жок деген ырым чыгып атканда абдан көп сунуштар болгон да. Көп агалар, эжелер сунуштаган дейм. Концертимди коюп салдым да, ырың жакшы болуп атат. Жакшы коюп, концертимди коюп, анын артынан ырлар жазып, клиптер салып, тартып кичине иштей калбайсыңбы сенде учур болуп аткан кезде деген. Мен чындыгында деп чыгардым ошол моментте ойлонбой калбай деп. Анан мен ошол кезде деле ойлодум эле, ар бир адамдын өзүнүн ырыскысы бар, бул нерсе түгөнбөйт деп. Чыгармачылыкты каза бересиң, түгөнбөйт деп. Ушу менен Кудай Таала багыма ошо бир эле ырды жазып койгон эмес да. Алдыда дагы ырлар жазам, хит ырларды. Анан коем, шашпайм деп. Ошондой эле мен ошо бир ыр менен эле чектелип, ошо менен бүтүп калат экен да, кое албай эмес. Наоборот, алдыда деп ойлогом. Кудайым берсе, чынында эле айткандай эле баары да алдыда болуп келатат. Сөз түрдө концерт коем, мен да ойлогом, бир чоң деңгээлде концерт бергим келет. Мен тушой кези концертим боло элек. Ошол убакытта чыгармачылыкта көп жылдан бери 2010-дон бери катуу киришип эле келатам. Кудайга шүгүр. Анан бирок тушой кези концертимди алиге чейин бере элегимдин себептери бар. Мен өзүм концертти эле берип салгым келбейт. Абдан даярданып чыгармачы концерт коюш чынын айтканда оңой деле эмес да. Көп расходдор бар. Бирөө жакшы көрөт, бирөө жаман көрөт. Бияка урунасың, бияка кыласың. Ошентип атып концертимди жакшы ийгиликке жетиш үчүн көбүрөөк аракет кылып, көп нерселер болуш керек. Анан чынын айтсам менде да пландарым бар. Кудайым буйрса, ошол бир убакыт саат чыгып атса керек. Ошол убакыт саат чыкканда коем. Бирок ага чейин ырларымдын санын, клиптеримдин санын, жан дүйнөмдү ырларга байыта берейин деп ойлойм. Бир моменти келгенде сөз түрдө анчалык кечеги аянттагыдай болбосо дагы өзүмдүн кичине жакындатып, өзүмдүн мүмкүнчүлүгүмө, буйруганына жараша жакшы концерт берип алып, соң концерт берип алдым.
ушундай максат кылып тилек кылып жүрдүм эле Кудай таала мага берди дей тургандай жакшы аракет кылып Кудай буйруса коем деген пландарым бар. Ошол күндөр батыраак келсин дейли. Айтканыңыз келсин. Ооба. Ал эми биздин убакыт саат өз аягына келип жатат. Сизди ырдаталы. Ошол эле бүтүп калдыбы? Ооба. Абдан кызыктуу болуп атат Батып окшойт. Сөз түрдө ырдайын деп келгем, эфирге элдер менен баарлашам сиздер аркылуу деп келгем. Кайсырды ырдап берейин? Каалаган жакшырыңызды ырдап бериңиз. Эң негизгиси биздин көрүүчүлөргө Жаксын, Ооба. Анда сага байланам деген ырымды ырдап берейин. Жакшы болот. Ошол ырым өзүмө да жагат. Күнгө тең эбейм, мөлдүрөп жүзүң берекем. Эркелетем, эч кимге бербейм. Сага байланам, садаган келчи кайрадан. Жылдыздай жанам, кумарыңдан. Сага деген сезим менен мен өзүмдү арнап келем. Кандай аздык жалгыз гана жүрөгүбүздүн сүйүү деген. Мага деген меримиңден созулган кирпигиңден. Ойда терең сени менен түбөлүк жандап жүрүү деген. Күнгө тең эбейм, мөлдүрөп жүзүң берекем. Эркелетем, эч кимге бербейм. Сага байланам, садаган келчи кайрадан. Жылдыздай жанам, кумарыңдан. Аз ямасы сонун чыгарма, сонун аткаруу болду. Мына ушундай сонун чыгармаларды аткарып жүрөңүз дейли. Сизге чоң рахмат келип бергендигиңиз үчүн, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Сиздерге дагы өз кезегинде жалпы жамаатыңыздарга ыраазычылык билдиргим келет. Ар убакта эл менен байланыштырып, чыгармачыл адамдарга көпүрө болуп, көп өлгө түзүп жүрөңүздөр. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм. Бизди көргөн жалпы көрөрмандарга, баарыңыздарга чоң салам. Рахмат сиздерге. Сизге чоң рахмат келгендигиңиз үчүн, чыгармачылык ийгилик каалайлы. Дайыма баягы сонун ырларды аткарып, эл журтубуз үчүн кызмат кылып жүрөңүздөр. Айтканыңыз келсин, ооба. Ардактуу көрүүчүлөр, сиздер Кефир программасын көрдүңүздөр. Бүгүнкү студиябыздын коногу Нурмат Садыров болду. Сиздер менен Айтбек Адамкулова кызмат кылдым. Кайрадан жакшы күндөрдө жакшы маанайда жолугушалы. Ар бир күндү аздиктеп, керемет жашоого умтулуп туралы.